Сабай айыл өкмөтүндө 1000 гектардан ашык жер сазга айланган, сазга. Мына жыл сайын буга кургатуу иштерин жүргүзүш үчүн дренаждарды каздырыш керек. Улам жылдан жылга жерлер камыш басып, 1000 гектардан ашык жерлер камыш басып атат. Биздин эң чоң проблема ошол. Жер заболоченный болгондон кийин оору сыркоолор көбөйүп атат ал жердеги балдарыбыздын, жаштарыбыздын, аялдарыбыздын арасында. Ошон үчүн ушул жерлерди кургатуу үчүн, эми бул өтө дүйнөлүк практика экен, заболоченный жерлерди кургатыш дренаждар аркылуу. Ошон үчүн Айыл чарба министрлиги аркылуу жыл сайын ошол жерлерди кургатуу үчүн акча каражатын караштырып беришиңиздерди суранамын. Сиздерге ийгилик. Баарыбыздар ушул элдин көйгөйү менен келдик бул жерде. Ошон үчүн азыр айтылгандай, бири бирибизди мактабастан, ушу элдин көйгөйүн жеткирели. Азыр эл баягы депутаттардай эле бизден үмүт кылып калды, сен барып чечип келесиң деп эле. Анан ошон үчүн биздин айрым кайрылууларыбызды чечип бербесеңиздер, кийин элдин алдына бара албай калабыз биз. Рахмат.